Ошо мамлекеттик университетте шаардагы унаа тыгындарын жоюу жана жол кырсыктарын азайтуу максатында өз каражатын эсебинен 300 орундуу унаа токтотуучу жайнашты. Бул ыңгайлуулуктар ошол жол тыгындарын алдын алып, окутуучуларга жана шаар тургундарына мыкты шарттар түзөт. Уна токтотуучу жайдын курулуш иштери 1 жыл мурун башталган. Кече пайдаланууга берилип, ошондон тарта унаалар токтой баштады. Бул унаа токтотмо жай тыгынды жоюуга багытталган. Шаардын Курманжандатка айыл аймагында окуу жайлар жыш жайгашкандыктан унаалар көп каттайт. Ал эми жума күндөрү жарандардын саны андан дагы көбөйөт. Маршруткалардын көптүгүнөн, ошол троллейбустар бар габаритный болгондуктан ошол бир аз проблемалар болгон. Студенттер сабактан кечиккен күндөрдө болгон ушундай. Мугалимдер дагы 5-10 мүнөткө задержка болуп келген күндөр байкалган. Автопаркинг болгон 60 орунду. Бирок ошол автоунаалардын көптүгүнө байланыштуу ошол жолдун эки чекесине коюп маселе жаралган да. Мурда каралбай турган жер шаардык мэриянын балансында турат. Окуу жай аны келишим аркылуу алып, толук түрдө өздөрү салышкан. Жолдун эки чекесинде машиналар коюлуп, айрыкча ушул жума намаз, жума күндөрү өтө мындай машина койгонго орун жок болгондуктан ошол жетекчилик ошону алдын алып, ошо Ош шаарынын мэриясы менен биргеликте иш алып барып, ошондой уруксат алынып, ушул жерлерди жөнүнө турган эле жер эле өзүңүздөр көрдүңүздөр кандай шартты түзүп, заманбап кылып толугу менен ишке берилди. Ал эми Ошмунун окутуучулары, студенттери аталган жай алар үчүн күтүүсүз белек болгонун айтышты. Анткени эми унааларын коопсуз кенен жайга токтотуп, жумушуна бара алышат. Бул жакка койдум биринчи жолу. Буга чейин кандай болгон? Буга чейин бул жакта билесиңер, студенттик шаар бул жер, шаарча абдан машиналар көп, окуу жайлар дагы көп жайгашкан. Ошондуктан ар дайым бул жакта машиналардын тыгыны пайда болот эле да. Жолдун четтерине коет болчубуз, же болбосо көчөлөрдүн ичкерине кирип ошол жактарга коет болчубуз. Бүгүн аябай кубанып атам. Негизи тияка кетип атканбыз, анан досум айтып бияка койдурганбыз. Бияка кирип көрөлү депчи. Негизи биринчи жолу кирип атабыз, бияка пробка болуп калчу. Маршруткалар да шачетип, жол кичинекей болгон үчүн иштемей шачетип калыпчу. Бияка сонун болуп калыптыр азыр. Мындан сырткары медициналык клиникага, мечитке келген шаар тургундары да аталган унаа токтотуучу жайдан акысыз пайдалана алышат. Сыймык Марат уулу, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.